Ассаламу алейкум. Амансыздарбы, урматтуу достор. Ала Тоо спорт каналында кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Бул жолу Токио Олимпиадасындагы спортчуларыбыздын, айрыкча балбандарыбыздын килемге чыгуу тизмеси менен тааныштырабыз. Алгачкы чыгарылыш эртең 1 август күнү килемге чыга турган грек-рим күрөшү боюнча балбаныбыз Жоломан Шаршенбеков менен айымдар күрөшүнүн өлкө намысын коргоого аттанган Айпери Медет кызынын жайгашкан тоорчосу тууралуу айтып өтөбүз. Бул боюнча алдыда кененирээк, ага чейин сиздер каналга жазылып туруңуздар. Буюрса эртең 1 август күнү Токиодо өтүп жаткан 32-чи жайкы Олимпиада оюндарынын алкагындагы спорттук күрөштөр боюнча мелдештер башталат. Алгачкылардан болуп килемге кыргыз балбандарынан Жоломан Шаршенбеков менен Айпери Медет кызы чыгып, өз күчтөрүн сынайт. Бүгүн 31 июль күнү түшкөн маал уюштуруучулар эртеңки күрөштөргө карата чүчү кулак таштап, балбандардын алгачкы жана болжолдуу атаандаштарын жарыялады. Былтыр Белградда дүйнө кубогун утуп келген Жоломан Шаршенбеков грек-рим күрөшү боюнча 60 кг салмакта торчонун 2-чи себетчесинен орун алды. Мекендешибиздин биринчи каршылашы Казакстандык дүйнө чемпионатында 2 рет байгелүү орунга жазылган Мейрамбек Айнагулов болот. Бул эки балбандын ортосундагы күрөш 1 август күнү эртең мененки саат 8:30 чамасында старталат. Албетте Айнагулов карьерасында Олимпиададан сырткары бардык ири мелдештерде медаль тагынып жүргөн тажрыйбалуу балбан. Анткени менен акыркы мезгилдерде жаркын жылдызга айланып келе жаткан мекендешибиз Жоломан Шаршенбеков аны утуп андан ары өтүүгө мүмкүнчүлүгү чоң. Эгерде жол болуп чейрек финалга өтө турган болсо, Жоломанды Чобану жана Камал жуптугунун жеңүүчүсү тосуп алат. Менин жеке пикиримде, Туркия өлкөсүнүн өкүлү Камал чейрек финалга өтүшү ыктымал. Кудай жалгап Жоломан жарым финалга чейин жетип бара турган болсо, орусиялык Сергей Емелин менен кезгилери ыктымал. Себеби Емелиндин жарым финалга чейинки атаандаштары өтө олуттуу көрүнбөйт. Ал эми жарым финалдык күрөштөр түштөн кийин 15-15 башталат. Буюрса балбаныбыздан мүмкүн болушунча баалуу жеңиштерди күтүп калабыз. Финалдык күрөштөр 2 август күнү болуп өтөт. Эми айымдар күрөшүнөн 76 кг салмакта катыша турган Айпери Медет кызынын канчада ким менен күрөшөрүн айтып өтсөк. Кызыгы бул жакта да кыргыз балбанынын биринчи атаандашы казак өкүлү болот. Жакында гана Азия чемпионатында 2 жолу күрөшүп, 1 рет тутуп, 1 рет жеңилген Элмира Сыздыкова менен күрөшөт. Айперинин күрөшү Жоломандыкына караганда 10 же 20 мүнөт эрте өтүшү мүмкүн. Ошондо деле эртең мененки 8ден 20 мүнөт өткөндө чыгат десек окшошчудай. Ал эми Айперинин алгачкы атаандашын жеңе алабы деген суроого келсек, чынында бул суроого жооп бериш кыйын. Сыздыкова да өтө мыкты даярдыктагы тажрыйбалуу балбан. Негизинен тактика менен күрөшө турган болсо, кыргыз балбанында кийинки баскычка өтүү мүмкүнчүлүгү жогору. Ома топ 2-чи турга же чейрек финалга чыгып кала турган болсо, анда Айпери орусиялык Наталья Воробьева менен египеттик Хамзанын жеңүүчүсү менен кездешет. Оюмча орусиялык айым ишенимдүү түрдө чейрек финалга чейин жете алат. Ошондуктан Айпериге 2-чи атаандашын утуу алдаганча кыйын болот. Себеби Воробьева Олимпиада, дүйнө, Европа чемпиону, Орусия айымдар күрөшүндөгү эң титулдуу балбан. Анткени менен акыркы жылдарда 72 кг салмакта күрөшүп келет. Айпери физикалык жактан бирдей балбандар менен ишенимдүү күрөш көрсөтө алат. Ошондуктан жарым финалга өтүү деле мүмкүнчүлүгү жок эмес. Жарым финалга жете турган болсо, бул албетте чоң жеңиш. Себеби финалга өтүү андан дагы оорлой түшөт. 76 кг салмакта учурдагы дүйнө чемпиону, рейтингде 1-чи орунда турган америкалык Аделина Грей тосуп алышы ыктымал. Себеби анын жарым финалга чейин жетери көп маселе жаратпайт. Бул салмактагылар арасында деле жарым финалдык күрөштөр саат 15:15 башталат. Эми эртеңки күндө жакшы маанайда тосуп туралы. Буюрса 2 жаш балбаныбыз кыргыз элин чоң кубанычка бөлөт деген илгери үмүт чоң. Ал эми беттештердин баарын КТРК Спорт телеканалынан түз эфирде көрө аласыздар. Буюрса жеңишти сүйүнчүлөө угушалы. Чыгарылышты алып чыккан мен Нурсултан Турузбеков болдум. Каналга жазылыңыздар. Амандыкта кезиккенче.